Кара Чолоктогу Бакыт аканын өспүрүмү. Ушул өспүрүмдүн маалыматын сиздерге мен тартып алып берейин. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мына чоңун, аргынын аралашмасын издегендер, жаккан болсо кайрыла бересиздер. Тарбиясын келтирип койдум дейт. Кичине теке улагын да чаап койдум дейт. Азыр бул тайдын, өспүрүмдүн маалыматыны, энеси кандай, атасы кандай, породасы кандай, тарбиясы кандай, бүт маалыматын сурап берейин. Сиздер каналга катталыңыз, лайктан басыңыз, жакшы сөздөн жазыңыз. Кайта бериң, Бакыт эке. Кара Чолок айылы мынау, Сузак району. Ылдыйда күн чыгып турат, бул жакта суук болуп, кар жаап атат. Кудайдын кудурети. Кыргыз жеринде бир эле күндө төрт мезгилди көрөсүң дейт. Кыргыз жери, Кудай Таалам ушундай кооз, керемет жерди бергенде кара. Бакыт аке, кое туруңуз эми. Келиңиз, ассалому алейкум, маалыматын бере берели. Ушу бул укам алды эле да, үйдү алган. Чоң пулга алган. Эми ушу керек болуп, туреке алам деп, сатам деп, сатууга чыгарып атабыз. Өзү Москвага кеткен, мага таштап кетти эле да. Ошол маалыматы. Жакшы, породасы кандай? Апасы неме экен, кыргыз экен. Энеси кыргыз жылкысы. Энеси, ооба. А? Атасы Россия экен да. Аралашма экен. Аргын экен да, аргындашкан. Жашы 3 болот да. Жазга бышты, 3 жаш болот. Тарбиясы кандай? Тарбиясы жакшы баардыгы. Бир эки теке улага да көрдүм дейсиз. Ооба, салып көрдүм, жакшы экен. Жакшыбы? Калгандары немелеринде айып жок. Үйрөтсө болгудайбы? Ооба, болот, кудай кааласа. Сиз дагы атка көзөмсүз э. Ооба, баардыгы жакшы, кудай кааласа. Жакшы экен. Бою канча чыгат, Бакыт аке? Бой 1,60 чыгат да. 60 чыгабы? Ооба. Жеңилдиги жакшы элеби? Жеңилдиги жакшы. Жеп ичкенчи? Жеп ичкендеринде айып жок баардыгында. Буту колу. Баары таза. Жакшы. Булар качканда дадыл качат ана. Ылдам, аягы ылдамбы? Жакшы качат. Жакшы экен. Вот туяктарда тегерек жаңы кыргыз аттын туягындай экен. Башы, кабагы. Тишинен көрсөтүп. Тишин көрсөтүп коеюнбу? Маңдайын, маңдайын. Тишин керек, а? Мына тиши. Жакшы экен. Палбан экен да бунуңуз. Нары жак айдаңызчы, Бакыт аке, арт жагын тартып коелу. Түз айдай бериңиз. Болду, бура бериң. Бурулгандары жакшыбы? Ооба. Бир бели узун экен, аркасына дагы бир токсоло тургандай. Оң жагыңызга да буруңчу. Жарайт. Ошондо кандай, Бакыт аке, сиздин номуруңузга чала береби? Ооба, мен номер болуп берем. Кайта бериңиз анда. 25 миң. Жеңилдиги дагы жакшыдай го. 25 миң. +996 225 31 31 32 08. 32 08. WhatsApp'тагы прямойда. Баасы канча? Баасы 370. Хем улоо жакшы эле? Бар. Жакшы. Жакшы.